Быйылкы жыл 2018 жылды президентибиз аймактарды өнүктүрүү, региондорду өнүктүрүү жылы деп жарыялады. Элдин баардыгы кубанып, бир жакшы үмүт менен жылыш болот экен деген ниетте болуп, өкмөттүн бүгүнкү парламенттин кылган иштерибиз бир элге бир мындай жыйынтыгын берип бир байкалган жок да. Сондуктан мен айтайын деп атканым, менин сунушум тескерисинче болуп атат мындай. Региондорду өнүктүрүү үчүн Асылбек Мойдунович эмне кылыш керек? Кыска мөөнөт 3 ай калды. Губернаторлорду, өкмөттүн ыйгарым өкүлү, ушуларды 7 областтын бардыгын, акимдерди 44 районуна, 4-төө шаардык болсо 40 район, бардыгын жоюш керек. 30 жылдан бери бир булар бизге бир мамлекетти алдыга жылдырганын ордуна тескерисинче артка тартып келе жатышат. Элди артка тартып келе жатышат. Бир эки мисалдарды айтайын. Булар эмне кылышат? Бардын чөнтөгүндө кайчысы бар. Лента кыркат. Бир объект ачылса, мамлекет бир объект ачса, курса. Же бир ишкерлер лента кыркышат. Чоңдорду тосуп узатышат. Бийликтин саясатын жүргүзүшөт шайлоодо. Элге каршы иштешет, бюджетке зыян келтирет. Анан булардын эң негизгиси өкмөткө каршы булар представление беришет. Ар бир өзүнүн районунда же областында булардын представлениясыз ишке алып же иштен ала албайт өкмөттүн министрликтери. Буларды бардыгын жоюш керек. 7 ыйгарым өкүлү менен 44-40 райондун 50 адамга 1,5 000 адам иш кылат. Буларды эмне кылазы? Буларды кармап ушул күнгө чейин. Бюджетибиз эки тепкичтүү болсо ушуга соответствие келтириш үчүн буларды жоюш керек тез аранын ичинде. 30 жылдан бери бизге биз булар майнап берген жок, акимдер менен губернаторлор. Жатып ичерлер булар. Элге каршы дайым барсаң приемныйында эл очередь бир алар кабыл алып бир маселесин чечпейт. Чече албайт деп себептеген чече турган эч кандай рычагы жок, колунда эчтеке жок. Жалаң гана элди кыйнап ушундан башка жумушу жок буларды. Буларды тез аранын ичинде мына региондорду өнүктүрүүгө жасаган чоң салымыбыз ушу болот эле. Элди бошотуп келет элек. Премьер министр түз иштесин айыл өкмөттөр менен. Айыл өкмөттөрдү укрепленияга барайлы, кошуп туруп региондордо айыл өкмөттөр менен премьер министр түз иштесин, болду.